Атам. Жакшы, ийгиликтүү автобус болсун. Ак жолтой жакшы эме автобустардан болсун. Мына отургучтары, тазасы жакты, жакшы, кенен эле баратабыз. Биз кетип бараткан электробустун баасы 17 миллион сомдун тегереги, 40 месталуу. Кудай буюрса, ошо бүгүндөн баштап рейске чыгып, элге кызмат кыла баштады. Мен ойлойм, бир топ эле элге жеңилдик болот деп, анткени баасы бүгүнкү күндө эң алыскы Талды Булак айылынан баштап 70 сом, Кара-Ойдон 50 сом, мындай болуп кете берет. 50% арзандатуусу да бар. Жакшы, өзүңөр көргөндөй, мынакей элдер бүгүн ушул биринчи рейсине түшүп, баардыгы күтүп, аябай кубанып атат, ыраазычылыгын айтып атат. Биздин мамлекетибиздин, анан президентибиздин койгон баягы тапшырмалардын бирин аткарып атабыз го деп ойлоп атам. Республикада, Кыргызстанда биринчи жолу местный бюджеттен ушу автобус алынып атат. Эми жакшы деп ойлойм, кудайым буюрса. Биздин максатыбыз бул эми азыр Талды Булакта мына 150 сом экен такси Таласка чейин. Бул биздин автобустун баасын, тарифин депутаттар бекитип бердик, 70 сом. Пенсионерлерге 50 пайыздык жеңилдик менен 35 сом болот. Эми элге аябай эле жакшы, кудай буюрса. Өзүңүздөр көргөндөй, 40 орундуу, өтө мягкий, Бишкекке каттаган автобустардан эч айырмасы жок. Жаңы, мынакей, 2024-жылкы заводдон чыккан. Анан элге ушу жакшы автобус берели деп аракет кылып атабыз. Муктаждык болуп, эл көп болуп, дагы ушундай болчу болсо, экинчи автобусту алып келип, маршруттук линияга салабыз. Биздин максатыбыз эми ушу эл тарабынан шайланып келгенден кийин элдин мүддөсүн аткарыш. Кудайым буюрса, колубуздан келишинче аткарып атабыз деп ойлойбуз. Ак жолтой болуп, элдин муктаждыгын чечип берсе эле болот. Ошого электро автобус менен аксакалдар үчүн 35 сом, мындай жумушчулар үчүн 70 сом. Барышы келиши 70 сом, ошондо 150 сом менен барып келишет да. Асманыңар ачык болсун, тапканыңар азык болсун, кирешеңер көп болсун, чыгашаңар жок болсун. Жараткан колдосун, жамандык болбосун, жалган жаладан сактасын, айтырбай келген баладан сактасын. Ден соолук болсун, тынччылык болсун, Чыңгыз ата менен Манас атанын арбагы колдосун, элибиз битире берсин, жерибиз титире берсин. Рахмат, аксакал.